Ассаламу алейкум. Азыр офиске бир жигитибиз келди да. Бир жумада биз машина келет дейт. Ошол машинаны эле баардык ключ менен эле. Ключ менен. Машинаны полный эле берейин дейт, мына машинанычы. Денелер чымырап кетет го ушул машинаны. Жигиттер, ассаламу алейкум. Азыр мына Америкадан бирөө 40 000 доллар акча берем дептир да. Эми бул, элестетиңиздер, 40 000 доллар деген бул чоң сумма да. Бул жерде мына саат 1ден 57 өттү да. Ушу видеонун аягына чейин көрүп коюшса, картама 450 000 сом акча түштү Хамзанын сбору боюнча. Анан мага звонок келип: «Аскар, бул аманат болсун». Азыр бир инибиз чалып: «Аскар ака, — дейт, — бир жерден жолугалы, каяктасың, 10 000 доллар берейин», — дейт. 10 000 доллар берейин дейт. Ошо Русландын атасын өзүн чакыралы, бир жерден жолугуп, 10 000 доллар берейин дейт. Жакшылыкта. Алла ыраазы болсун. Ооруп бул, иншалла, жакшылыктарды кое бересиз. Балаңыз буюрса, эме болот, президент болот. 2-3 күн только таң калат экенбиз да, досум. А, молодец, молодец. Таң калып эле жүрө берет. Ушинтип эле жүрө берет. Эртеңге чейин мындай маселе бүтүп эле калсын. Калсынчы, байке, 500 000 сомдуктан бир пачка, анан 2000 сомдуктан эки пачка, ошо 900. 900 000. 10 000 доллардан дагы көп экен да, туугандар, баягы айтылган сөз. Молодец, бар, красавчик. Э, байке.